Талас аке, биз бияка кетебиз. Мейли, артка кетти, давай. Артка, артка. Давай, артка кайрылат. Бол, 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 мен кетем. Бол. Айда, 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 бол, мен айтышпай эле коеюн силер менен. Жаңы эле бирөөнү кетиргенмин. Алдан чогул. Алейкум салам. Сонунда. Давай, давай, айда, тур, бут, бол. Бол эми, мен учпай эле коеюнчу. Давай, айда алла. Айда, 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 айда. Мен силерге баягыда эскертүү бердим эле го. Азыр чогултсун эми. Бат баттан бол эми, убактым жок, бол. Бир мүнөт. Жок, боло, боло, бол, айда алла, давайте. Давай, уруштун кереги жок. Жаңы эле бирөө менен урушкан ушинтип. Турасың эле ошол жерде келип. Мен нормальный эрекче айтпадым беле. Тиги доча кандай жүр? Жакшыбы? Жазсаң жазбайсың. Э? И баягыда эле келем. Болдуп койчу. Ким старший? Я. Бол. Старший айтып койчу, болду. Мен убактым жок. Давай, давай, болду, болду. Жинай чогуу кет. Болду, айналайын, болду, айналайын. Кетиле берди, турбагыла. Экинчи келбей айтпадым беле. Дөңгө турбагылачы, экинчи болду. Мен принципиально келип турам кайтарам. Кандай, Талас аке? Сонун, Кудайга шүгүр, сонун. Сонун, сонун. Рахмат. Жакшыбы, аманчы үйдөгүлөр? Жакшы, Кудайга шүгүр. Оор сыркоон алабыз. Эртең менен эле бак айталак менен ошол жерде спор кылды элек. Принципиально мен ошого күнүм түнү кайтарам ушул дөңдү. Мындан кийин дагы эскертүү силерге берип атам. Мындан кийин эмкиде уже бөлөкчө мамиле кылабыз. Акыркы неме болсун да эскертүү. Хорошо? Экинчи, шабашкаңарды бөлөкчөдөн кылгыла, берден кылып ала шабашкаңар. Талас аке какта шабашканы айтасың? Мен барыңарды мындан кийин шабашың деп айтам. Ушул жерден көп катталат, билесиз го. Давайте мыйзам чеңдесин төшөлү баарыбыз. Аке, жакени тоготойлу. Салам айткыла. Да? Бөлөктөргө дагы айтып койгулачы, бөлөктөргө сотрудниктер ошол жерге турганын Азыр тоготсун. айтайынбы? Я. Азыр чалайын. Группадан баарыңарга, шефиңарга дагы, байышка дагы баарын айтып коелу, ошол жерге турганга болбойт. Талас Шерматов деген буквально ачуубуз келип до конца турам деп отурду. Мыйзамды талашып ошол жерден. Күнү түнү ошону кайтаранга даярмын ушул дөңдү, эл үчүн. Өзүм үчүн эмес. Мен эч калбай албайсам дечи, элдин талабын талашып ошол жерге 24 саат турганга мен даярмын. Азыр кайра эле жанагы Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылында турабыз. 30-июль, саат 14:30. Өзгөрүштүн Кашка жол мектебине жетпестен баягы дөң бар эмес беле, дөң жерде турабыз. Бул жерде туранга болбойт экенин баарыбыз эле билебиз. Билбегендерге айтып коеюн, мындай көрүнбөгөн жерлерге туранга болбойт. Азыр мынакей бул кызматкерлер биздин сурообуз боюнча кетип жатат. Айда, биринчи айдагыла, анан кетем мен, айдагыла биринчи. Мен булардын кетишин талап кылып атабыз. Кудайга шүгүр, кетишип атат. Экинчи турбайбыз деп сөз беришти. Антын дагы көрөбүз кандай болорун. Алло. Акча азыр мен чалам, билмейм. Карындашым атасы. Бир нече жолу эскертүү берилген, ушул жерге туранга болбойт деп. Бүгүн эле эмес, бул биринчи жолу эмес. Бир нече жолу айтып атабыз кетсин деп. Ии деп кулакка тебүү менен гана алек болушат. Чындыгында иш жүзүндө азыр булар дагы мыйзамга баш ийип, азыр биздин талапты аткарышып кетишип атат. Биздин талап эмес, а мыйзамдын талабы менен кетишип атат. Ойлойм, жай жай, Кудай буюрса, баары оңолобуз деп койгон эми. Мынакей азыр биздин эскертүүбүз менен эч кандай баягы мыйзамдуу түрдө болду деп ойлойм. Баары жакшы, албетте.